Биз турмушта аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик, а аталар төрөлө элек биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Биз турмушта агалардан кеч келип, тээ алыстан адам канын кечпедик, а агалар жаңы баскан биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Өткөн согуш кан майданда сес берип турат, бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эскерип. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Дүйнө жүзүн өрт алып, кара түтүн каптады, кыяндай агып шаркырап кызыл кандын акканы. Ушундай апат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулуңдун үйдө жатканы? Көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе, көз алдыма тартылат ошондогу алакан баламын. Согуш десе, көз алдыма тартылат ошондогу алакан балам. Кандуу жеңиш, жакшы күндүн жемиши. Өттү алаамат, күттүк жакшы заман келишин. Аталар чоң себепчи согуш, апаат, кыйын заманга. Эми мына орден, медаль, баатырдын белгиси. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Отлегли однажды дети, а проснулись на рассвете. В окнах света, нет войны, можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будут с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. Эстелик. Кайтпай калган жоокерлерди эскерип, кара таштан тургузулган эстелик. Жыргал көлдө таазим кылып баш ийип, гүл коелу жаралсак да кеч келип.